Ömürbek Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновтун иши боюнча Бишкектин 1-май райондук сотунда бүгүнкүгө белгиленген отурум токтотулду. Текебаевдин адвокаты Таалайгүл Токтокунова азаттыкка билдиргендей, бүгүн алардын негизги иши каралмак. Бирок Чотоновтун жактоочулары жогорку сотко көзөмөл арыз жазганына байланыштуу иш токтотулду. 12-июнда Бишкек шаардык соту экөөнүн баш коргоо чарасын карап, аларды камакта калтырган чечимин чыгарган. Чотоновтун адвокаттары бул чечимге каршы көзөмөл арызы менен жогорку сотко кайрылган. Ошто Сириядан келген террорчу кармалды. 11-июнда шектүү Сириядан келген учурда тиешелүү мамлекеттик органдын кызматкерлери тарабынан колго түшүрүлгөн. Мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин маалыматы боюнча ал Кыргызстанда тыюу салынган уюмдун мүчөсү. Расмий маалыматтарда айтылгандай, шектүү 2015-2016 жылдары Сириянын Идлиб провинциясында согуштук даярдыктан өтүп, согуштук топографияны үйрөнгөн. Ал эл аралык террористтик уюмдардын лидерлеринин тапшырмасы менен Кыргызстан да эл көп чогулган жерде жардыруу уюштурмак деп шектелип жатат. Учурда шектүү камакка алынып, тергөө иштери улантылууда. Атайын рейд учурунда мас абалында машина айдап жүргөн Кайгыл милициясынын кызматкерлери кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирди. Бишкектен 11-июнда ИИМ менен Кайгыл милициясынын өздүк коопсуздук кызматы Кулатов көчөсүндө бара жаткан Mercedes үлгүсүндөгү автоунааны токтоткон. Аны Чүй облустук Ички иштер башкармалыгынын Кайгыл милиция башкармалыгынын инспектору айдап бара жаткан. Андан сырткары кече Ош шаарынан Nissan Almera үлгүсүндөгү автоунаа токтотулган. Анда Ош бою Кийинче патрулдук милициянын урулда отурган кенже инспектору мас экендиги аныкталган. Ош Баткен Исфана унаа жолунда автокырсык катталды. Маалым болгондой, жүк ташуучу унаа Баткенден Лейликти көздөй жүрүп бара жатып, Рабат айылына бурулган жердеги чоң даракты сүзгөн. Окуянын күбөлөрүнүн айтымында жүк ташуучу унаанын айдоочусу жаш бала болгон. Ал унааны башкарып бара жатканда уктап кеткен. Азыр айдоочу ооруканага жеткирилген. Токтогул шаарынын Акчы көчөсүнүн 16-чы үйүнүн жашоочусу 2 жашар кыз дааратканага түшүп кетип каза болду. Бүгүн аталган дарек боюнча Көчө кырдаалдар министрлигинин Токтогул райондук өрткө каршы күрөшүү кызматынын куткаруучулары барып, 2 жаштагы кыздын жансыз денесин даараткананын чуңкурунан алып чыгышкан. Ал кыз саат бүгүн 11:00 чамасында короодо ойноп жүрүп, дааратканага түшүп кеткен. Таатанда табылган бомба боюнча милиция түшүндүрмө берди. Бүгүн саат 1:45 өткөндө Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына соода борборунан шектүү баштык табылгандыгы туурасында маалымат келип түшкөн. Милиция окуя болгон жерге барып аймакты курчоого алган. Андан соң Бишкек шаарындагы Таатан соода борборуна УКМКнын кызматкерлери келишкен. Кийинчерээк ал баштык жөн гана муляж экендиги билинип, курчоо чечилген деп айтылат Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматында. Президенттикке талапкерлерди көрсөтүү 15-июнда башталат. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын орун басары Абдыжапар Бекматов билдирди. Президенттик шайлоо тууралуу парламенттин токтому жарыялангандан эртеси талапкерлерди көрсөтүү жарыяны башталат. Президент болгусу келгендер 30 000 кем эмес кол топтоп, шайлоо күрөсү боюнча президенттикке талапкер катары көрсөтүлгөнү тууралуу саясий партиянын курултайынын чечимин БШКга тапшырышы керек. Талапкерлерди көрсөтүү шайлоого 75 күн алганда токтойт. Жогорку кеңеш бүгүн президенттик шайлоону 15-октябрда өткөрүү боюнча токтом долбоорун кабыл алды. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербей.